Туугандар, биз азыр Баткен областынын Кызыл Кыя шаарындабыз. Кармагым келбей атат мен. Ооба, майды фарш иштетабыз. Ушул жерге фарштар турат. Өзүңөрдүн неси болгону зыян бул Кыргызстан. Андан алып келип, рубль кылып алып алдым. Ээсисиңер ушул жер. Ушунча тоң калды э. Ошону таза акыбалда жасап берип койсоңор эле болду. Мындай нерселер болбош керек. Болунун үстүнө бүт баарын тең. Биякты негизи эле ремонт кылыш керек. Бул жерде тамак жасаганга болбойт бул. Жап үстүн муну. Жап, ооба, пищевой пленка деген бар. Каяктан жасайсыздар? Бул жак рабочий эле экен. Тигинен андар турбайбы, ушул жерден жасайт экен да. Нормально. Не может быть ограничен доступ журналиста к информации, представляющей общественный интерес, затрагивающей права, свободы и законные интересы граждан. Статья 4. Закон Кыргызской Республики о защите профессиональной деятельности журналиста. Салам алейкум, эке. Не сахар берүүсүнөн келдик. Менин атым Умар Даданов болот. Бир сыйра карап, кандай акыбалда элдерге тамак жасап берип атасыңар? Таза эле шартабы? Ушул бир эле очокпу э силерде? Муну ичичи. Ассаламу алейкум. Кандайсың? Не сахар берүүсү? Так, бул жана мойка экен. Огнетушитель коюп коюшуптур. Огнетушитель турат. Силер мойкаңар ушундайбы э? Иә. Сууну кандай кылып алмаштырышат экен? А мунун ичинен сууну суудан алып келип туруп, ушуга куюп, анан монтип таза ичине чыгарышат экен да. Мындай түрдө жууганда таза чыгабы, таза чыкпайбы, туугандар, мен айта албайм чын. Мисалы, буга биринчи жуйсуңар, андан кийин буга жуйсуңар, андан кийин буга болду. Биякта ич жактар экен. Бул жанагы достор, жанагы базардын ичиндеги кичинекей ушундай ашканалар экен да. Аларды дагы ушунча келгенден кийин карап койбосок болбойт деп бир кирип сиздерге көрсөтүп коелук дедик. А бирок мындай ичи акыбалы более-менее экен, жакшы экен да. Саламатсызбы? Бул жак эмне? Иштебейт бияк, ичтеги эмес. Негизи эмне бу? Склад просто, склад. Көрсөт болобу складыңарды? Эмнесин көрөсүз? Бул склад просто так склад, ака. Түшүнүп атам. Буякта ачпак мүмкүн эмес. Мен Умар Даданов болуп, не сахар беришти. Жок, майли, жок, бирок ичпей эле жок да бияк склад. Жок, көрсөт болобу дейм. Көрө. Ошону айтып атам. Склад. Эмне сатасыңар силер? Айран сатабыз. Каяктан жасайсыңар айран? А? Айранды каяктан жасайсыңар? Айранды элден алабыз. Көрө, элден алабыз. Элден алабыз? Элден алып келип анан сатасыңарбы? Элден алып сатабыз. А муну качан жасадыңар эле? А? Качан жасалган бул? Түшүнбөдүм. Качан жасалган дейм? Кандай түшүнбөдүм? Айран качан жасалган дейм бул? Кандай жасалган? Айран мындай жасалабы байке? Ошону сурап атам. Айран алып келет, алып сатабыз, түшүнүп. Ошо бул качан срок годности негизи кандай коесуңарбы же мындай эле сата бересиңерби? Жок, эме пиширип алып келет, үйүтүп биз сатабыз бул. Ошо уютуп алып келет, качан уютулду эле? Кечпейт үйүтөт, эртең сатабыз. Монун баарын сатып атасыңарбы бир күндө? Бир күндө эмес, эми секин-секин сатабыз да. Секин-секин? Жана түшүнүп атам, силер деген срок годность коюшуңар керек да, силерчи бул товарларга туурабы? Анан бирөө отравление болуп калса ким жооп берет? Ким жоопкерчилик алат? Туура, силердики эми хак. Спорт кылыш кереги жок. Бу айрандар полный ичи полный айранбы? Бирөө отравление болуп калды дейлик. Кудай сактасын, бирок андай болбой эле койсун. Анан сизге келди. Ооба. Сиз эмне кыласыз? Тигил алган кишилериңизге алып барасызбы? Эми күчүмдөн жетсе жардам берем, мисалы үчүн да. Күчүм жетпесе акчасын берем да, эле жок да эмне кылайын эми. А так бизде мына холодильник бар, холодильникте сактайбыз. Мисалы үчүн. Шу болду. Машеттен айран алып чыгып беребиз. Витринаге битте эките коебуз. Шу. А бул жак дагы сиздикиби? Жок, буяк биздики эмес. Биякты эмне жаап салышты? Биякты билбейм, өзү жаап койду. Өздөрү сурашты. Жаңы эле ачык болчу бул жер. Элиңиздер жакшы. Не сахар берүүсү Умар Даданов. Кухняңыз каякта? Кухняңыз кайсыл жакта дейм? Кухняны айтам. Ушул жерби? Башка жокпу? Жок. А каякта ич жак жуйсуңар? Ой, ичкерилер. Эмне, тамеки чегесиңерби бул жакта? Иә, тартып койчу. Мунуңар дагы эле күйүп атат го, байке, тамекиңиз. Сиз чегесизби? Ооба. Чекпеңиздер да. Болду. Севара. Могу канча сом порциясы лагман? 150. 150 сом порция, э? А сиз биякта деген тамеки чегип алып, ушуну берип атасыздар элдерге. Болду, ака. Ушул жерден эле жүрүшүп. Жүрөм, өртүп калыптым, эмне кылсам. Бияка жатышат экен дагы да. Достор, биз жаңы элеки үстүндөгү ашкананын азыр ылдыйкы подвалына түштүк. Ушул жерден камыр жасалат дейт. Мынакей, ушул жерден жасалат экен да. Кызыл Кыя шаарынын санэпидемстанциясына кайрылым. Карабайсыңарбы, ушуларды иштебейсиңерби? Ушул мынакей мондай бардак. Ушул дагы негизи кухня болуп эсептелинеби? Бул кухня эмес да бул азыр. Бул деген погреб. Погреб. Ваннаны мындай ванна менен колдонго такыр болбойт. Биягы склад. Эски нандар экен бул. Азыр общий бир серия мынтип тартып көрсөтпөй. Бул жагын болсо жатышат экен. Жатып анан ушул жерге эле мына монтип тамеки чегишет экен. Жүрдүк. Эми ачтык да. 2-3 күндө. Братан, тартпай эле. Тартат. Качан ремонт кыласыздар? 3-4 күндө тоорлайбыз. 3-4 күндө. Убада бересизби? Болду, ака. Мына Баткен облусунун тургундарына убада бересизби? Болду, убада беребиз. Саламатсыздар. Администратор барбы? Администратор. Иә. Саламатсыздар. Салам алейкум. Кандайсыңар? Жакшыбы? Бул жакты бир көрсөтүп койбойсуздарбы? Сиз иштеп атасыз да. Я байке. Байкебиз качып кетти. Достор, ошол базардын ичинен эле кыдыреки ушундай кичинекей ашканалар бар экен. Ошолордун ичин сиздерге көрсөтүп келатабыз. Манты анан самса сатышат экен. Карачы, холодильниктин акыбалы. Силерде подвал жокпу? Подвал. Подвалда эч ким жок. Бул жерден эле очокко жасап бересиңер, э? Ушул жакта эле. Анандардычы? Бул телефон кимдики? Эмнеге саласыз сиз нандын арасына? Жок, нандын арасына салбаңыздар да. Мунун ичин качан жуйсуңар нанын? Мунун өзү ящиктин ичин. Нанды муктайм. Иә. Кандай дейсиз? Нанды немелери бүгүн ар күн тазалап анан салабыз. Жеке мунун деген адам деген жейт да, сиз түшүнүп атасызбы? Бул жей турган нерсе да. Карап коюңуздар бул тазалыктарын. Ооба. Сиздин атыңыз ким? Патма. Патма эже. Все хорошо, мейлиңиз. Бул жагы деле ошондой эле экен. Саламатсыздар. Могу үстүлөрүн жаап койбойсуңарбы? Жабабыз. Азыр жаап атасыңарбы? Жок, азыр албайбыз, жабабыз. Мен азыр чүчкүрүп өтүп кетсемчи буга. Иә, жеке. Жабылабыз, жабылып отурат, алтындай алып сатып жабып коебуз. Жабып тургула, бул самсын каяктан жасайсыздар? Булар самсакана жерден. Каяктан? Ушул жерден. Каяктан? Бул жерденби? Жок, жерден эмес. Өзүнүн немеси болот. Ишканадан. Ошо кайсыл жакта ишканаңыз? Ар кайдан келет? Базардын ичинде. Базардын ичинде. Хорошо. Айтам, кандай дейсиз? Вай, бардагы чыгып жатат мына. Подвалдарга түшсөң курт бар жогу курт басып жатат. Ана. Кызыл Кыянкы. Кызыл Кыян. Ошонун баардыгын негизи санэпидемстанция иштесе, ошол болбойт болчу да, ошол нерсечи Кызыл Кыянычы. Иштеген менен бүгүн иштейт, сал пал тазалашат, эртеси күнү дагы эле ошо акыбал. Эч ким муну оңдой алган эмес, оңдой албайт. Бар карап көрөсүң. Биз аракет кылабыз эми буюрса иштеткенге. Сизге рахмат. Мана кислород толтурулган бочка мана укам, мана. Мана булардын пулу көп да. Элдердин ден соолугу буларды өмүрү кызыктырбайт. Карап көр. Ошон үчүн чакырдык сени биз. Негизи арыз Эч бара кылган жокпуз. Көрүп атабыз. Негизи арыз жазгансыздар, э? Арыз жазганбыз, кара. Энди сен дагы караштырып көр. Все хорошо. Майли болуп. Ол газ, вода боюнча жалоба кылып атышат. Саламатсыздарбы? Ким жалоба кылыптыр? Келсеңиздер, могу жерди көрсөтүп коеюн. Менин атым Умар Даданов болот. Сиз тааныйм. Сахар берүүчүнөн. Мунун жарылып кетет, жарылып кетүү коркунучу Жок, жарылбайт. Биз бар деп документально атышат. иштейбиз да. Да. Документиңизди көрсөтүп керек, Бүт көрсөтүш бар, бар, керек сизге. Уруксат кагазы бар. Өткөндө пожарный келди, биз документ көрсөттүк, кетишти. Дагы Мыйзамдуу деди. Сиз мындай бир нерсе жасап коюшуңуз керек да, аны жаап коюшуңуз керек могу жерденчи. Анан жаап койгондон кийин ошондо жарылса, мисалы, ошонун ичинен жарылат да, ошондой болот да Аны негизи. үстүгө бир А нерсе мындай жаап эле атасызбы? Үстүнө эмес, бир мындай салып коюш керек да, ящиктин ичинде болуш керек алчы. Ошондо жарылганда, мисалы, ошонун ичинен безопасныйраак болот. Дем алганга мындай тешикчелерди Майли, жасап эме коюш кылып керек да, коебуз, ошондой болуш керек. Мындай сыртта коюп койгонго болбойт негизи. Жок, ушул жылга чейин, 20 жылдан бери иштейбиз, али жарыла элек да бул. Эми кепилдик бере албайбыз да, мен ошон үчүн эле айтып атам да. Мен жаман көрбөңүз, мен бул жактан жөн эле айтып коеюн деп атам сизгечи, эскертипчи. Эгерде бул жерден бир нерсе болуп кетип, момундай кичинекей балдар же бирдеке болуп жабыркап Жок, калса, бул эже сиз жоопкерчилик алып каласыздар да, ошону айтып атам. Бияктын акыбалын тартып кой ичин. Ушул жерден эле. Олар жаап койбойсуңарбы, я? Бияк силердики эмес дедиңер, э? Ушинтип базардан бүт самсынын баарын үстүн жаап чыгалык. Саламатсыздарбы? Кандайсыздар? Не сахар берүүчү Умар Даданов. Көрүп коелу, карап коелу, кандай акыбалда иштеп атасыңар, кандай акыбалда жасап берип атасыңар? Мен азыр идиш жууп атам. Идиш жууп атам? Раковинаңар жокпу? Раковина азыр. Базар боюнча жок, ошондой элемеде жок. Ушинтип жуйсуңарбы ушундай акыбалда? А бул фаршты каяктан аласыңар? Фарштыбы? Фаршты өзүбүз даярдайбыз. Өзүңөр мынтип мясорубкадан чыгарасыңарбы? А эт кандай акыбалда келет? Эт малдын эти да. Кана? Малдын эти? Көрсөтсөңүз. Эт барбы? Жок, башка эт. Жок, фарш кылып уже түгөттүк. Бердик да, даярдадык. А эмне бияңар кир, бардак, эжеке? Е. Адалбы? Адалбы? Силердики. Халалбы? Халал. А мондай акыбалда кир жерде жасаганда халал болуп эсептелмей калат, билесиздерби? Ошондо ушул этти мясорубкадан чыгарасыңарбы? Бул этти. Кайсы этти? Кармагым келбей атат мен. Бул эт. Жок, бул мынау тандыр самсанын эти. Тандыр самса кылынат ол эттен. А тиги майданчы? Кайсы? Ар жагында турган. О майбы? О майды фаршка иштетабиз. Фаршка май кошулат го. Ал тиги ич майбы, э? Ич май, малдын майы. Муну ветврачтардан справкаңар барбы? Справка билбейм, муну өйдөдө шефтер. Шефтер билет да, өйдөдө шефтер билет. Шефтер билет? Анан бул эттерди көрсөтүп кой. Бул жактарды эттерди, анан бул мынакей жанагы майдын, ич майды ичине кошобуз дейт. Анан ушул жактан чыгарышат экен да. Бул жактан бересиңерби фарштарды? Ушул жерден минтип берип коесуңар, э? Анан аркы бетин берсең, көрсөтүп коеюн. Ушул жерден ары көздөй бул жерге, мисалы, камераны коем азыр. Ушул жерге фарштар турат, монтип. Анан мындан ары көздөй тетиги жерге алып кетип калат, жанагы тарткан жагыбызга. Бул жактан операторлор кайра-кайра коет, мына. Эжеке ушундай сыяктуу болуп алып кетет экен ушул жерден. А бул жактын акыбалы ушундай. Мындай нерсе. Муну эмне свет өчкөндө колдоносуңар? Ошентип. Мунуңар да кир экен. Негизи эле буну ремонт кылып албайсыңарбы? Я түшүнүп атам, эми оокат кылып атасыңар, акча таап атасыңар, аны түшүнүп атам. Бирок ошого жараша эл сатып алып аткандан кийин ошого жараша таза иштеш керек да. Бул жерде плесиндериңерди карагылачы, көк басып кеткендерин. Бул жерден элге эле эмес, силердин өзүңөрдүн ден соолугуңарга зыян, эжекелер. Бияктын ичинде телефон көрүп атат достор. Кол кулап салышып турсур экен. Биякты ачып койгулачы. А бул жерчи эмне экен? Эгеси жок, иштеген жок. Иштемейди. Тигинен нандар турбайбы, ушул жерден жасайт экен да. Эт жерде нандар турат. Сиз ушул жерден эмессиңер? Жок, мен Жетет бекен? Жок деген так. Саламатсыздар. Валейкум ассалам. Кандайсың? Жакшыбы? Келе. Менин атым Умар Даданов болот, Не сахар берүүчүсүнүн. Хозяинсиңерби? Хозяин алам да. Алам? Келин. Мунун ичинде эмне бар? Мунун ичинде эчтеке жок, холодильник, морозильник. Фарш. Качан жасадыңар эле? Көп болгон го? Саат 5те жасалган. А, бүгүнбү? Ушунча тоңуп калдыбы? Морозильникке колуңузду салыңыз. Башкача көрүнөт экен фаршыңар. Болчу, эмне? Un салмай турган. Un салгычы, мунулар жакшы экен, un салгычыңар. Бирок бул жер деген, байке, көгөрүп кетиптир, көрдүңөрбү? Көк басып кетти. Ремонт кылган шароит болмояпты да. Качан ремонт кыласыңар? Азат байке, бул жерди ремонт кылыш керек. Мен тигил жака дагы айтып келдим да, түшүнүп атам баарыңарды да, иштеп атасыңар, мисалы. Акча таап атасыңар, ошондой элечи. Бул жерлерин эри карагыла, мисалы. Бул эми чыкты да, майдан заготовкадан эми чыкты да. Жок, биякта айтам. Бияк бул жер таза болуш керек, бунун баары тең. Тетигинин баары тең. Жалтырап туруш керек ошол жердин баары тең. Ошондой. Мындай нерселер болбош керек, болунун үстүндө бүт баарын тең. Биякты негизи эле ремонт кылыш керек, бул жерде үстүн тартып койчу. Тамак жасаганга болбойт бул жакта. Атыңыз ким дедиңиз дагы бир жолу? Азат. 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 Азат байке, ошондой да. Мунун ичинде эмне бар? Мунун ичи полный эле көмүр турбайбы? Көмүр, помой. Шароит болбой атат, мен кылайын. Жок, тазалап койгула дейм. 2-3 күн убактыңыз кетет. Ишчи жок дейсиңер, өзүңөр эле тазалап койгула полный буну. Муну бир сире актап койгула, мисалы. Эгерде финансовый возможностум жок десеңер, буну актап, сактап, таптаза кылып, бул жердин баарын жууп койгула. Силер Баткен элинин тургундарына эле берип атасыңар да азырчы. Бул жерде Кызыл Кыядагылар кирип атат сиздергечи. Алардын өмүрлөрү бар, ден соолугу бар. Ден соолук оюнчук эмес, байке. Просто мындай аракет кылып койгула деп атам мен. Туугандар, биз Баткен облусунун Кызыл Кыя шаарына келдик. Бул жердеги базардын акыбалын өзүңүздөргө көрсөттүк. Кандай шартта биздин элибизге берип аткандарын. Ишкерлерге кайрылуум, элдин ден соолугу менен ойнобогула, тазалангыла.